Biz алардын кампасын текшерген учурубузда ал жерде биз жактан Салик фирмасынан даярдалган колбаса табылды. Сөз болуп жаткан мөөнөтү өткөн колбасалар сузактагы улгайган жана ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын мекемесинен табылган. Алардын салмагы 24 кг деп эсептелген. Адистер колбасалардын айрымдарынын сактоо мөөнөтү 1 ай мурда аяктаганын билдиришти. 60 штук табылды. 60 штуктун ичинен 30 штугу мөөнөтү өткөн. Өзү бирок 60 штуктун баарынын мөөнөтү өткөн. Бирок анын ичинен 30 штугунун мөөнөтү 23 апрелде бүткөн. Экинчи партия деп айтышты алар. Ал экинчи партиясы бул 25 майда бүткөн болуп атат. Ага мөөнөтү бүткөнгө карабастан ал жерде жашап жаткандарга ош колбасаны берип атат да. Карлар үйүнүн жетекчиси болсо мөөнөтү өткөн колбасаларды орозо менен байланыштырууга аракет жасады. Ал эми камкордук үйүндө жашагандар азык-түлүктөрдүн мөөнөтүн деле көрүшпөйт. Жөн гана кызматкерлер даярдап берген тамактарды жегенге аргасыз. Берилбей калган себеби бизде мына орозо айында почти күнүгө гуманитарный обед болот да. Адамдар ооз ачырышып, кой союп, аш кылып, шорпо кылып, иш кылып, биздин тамак күн түшкүсүндө берилбей калбатты. Биз аны менюга көрсөткөн жокпуз, только гуманитарный көрсөтүп аттык. Өздөрү Канча кесип, беришет? туураган боюнча, каладыктан чыккан боюнча эле турап турган оокат өзүнүзө салып берет. Жогордагы жагдайды эске алуу менен биз да камеранын коштоосунда азык-түлүктөр турган кампаны көрүп чыктык. Алдын ала даярдык жүргөнбү айтор мөөнөт өткөн азыктарды кезиктире алган жокпуз. Жогоруда сөз болуп жаткан мөөнөтү өткөн делген колбасалар мына ушул муздаткычтын астыңкы бөлүгүндө сакталып турган, бирок биз азыр ал колбасаларды көрө алган жокпуз. Бул жерде кызматкерлердин айтуусунда ошол табылган 24 кг колбаса аны алып келген тараптарга кайтарып берилип, ордуна жаңы колбасалар алып келинген. Бул жерде азыр бул колбасалардын мөөнөтү 2019 жылдын 26 майында чыккан деп көрсөтүлүп турат. Белгилей кете турган болсок, бул колбасалардын сакталуу мөөнөтү мына ушундай муздаткычтардын ичинде болуп турган болсо 20 күнгө чейин сактоого болот экен. Деген менен кампанын бир бөлмөсүнөн эч кандай текшерүүдөн өтпөгөн койдун эттерине көзүбүз түштү. Аны мекеменин жетекчиси кайрымдуу инсандар алып келген деп түшүндүрдү. Биз эми азыр мындан ошо санэпидстанцияны чакырып, пробага алып, анан кийин только жегенге беребиз да. Анан эми бирөө алып келсе гуманитарка, анан кийин мунун анализин алып кел деп жөнөтүш туура эмес болуп калат да. Биз өзүбүз алып туруп, анан санэпидстанцияны чакырып, бул эттен азыр 200 граммдан кесип берип, алар бизге анализин чыгаргандан кийин гана бuyактагы этке кошобуз. Азык-түлүктөн башка карлар үйүндө мончо жана ажаткананын начар абалы, гигиеналык каражаттардын сатып берилбешинда кыйноолордун алдын алуу борборунан билдиришкен болчу. Текшерүү учурунда мончонун кейиштүү абалына, айрым ажатканалардын иштебей турганына өзүбүз да күбө болдук. Мындагы айрым ажатканаларды көрүп чыккан учурубузда арасынан мына мынтип иштебей тургандары дагы бар экен. Ал эми буларды болсо бул жерде иштеген кызматкерлер ушул оор буту болуп баспаган, бул жакка келе албаган адамдардын ажатканалары мына ушундай деп түшүндүрүп атышат. Бул жакта айта кетиш керек, бирок суусу чыгат. Ошол атайын идиштер менен алардан чыккан зарыларды бул жакка алып келип, ошол кызматкерлер төгүп тазалап турушат экен. Ал эми өздүк гигиеналык каражаттар дээрлик баарысында бар болуп чыкты. Деген менен аны демөөрчүлөр же карлар үйүнүн жашоочулары өздөрү сатып алышат экен. Сатып алабыз, анан эки жактан коноктор келгенде берет. Өткөндө зубный паста, зубный щетка алып келип берди баардыгын. Тамак аш алып келип берди, полотенцелер алып келет кичине. Жогоруда айтылгандарды мекеменин жетекчиси да тастыктап, мунун баары карлар үйүнүн жашоочуларынын макулдугу менен болуп жатканын билдирди. Ошондой эле бул кадамга барууга каражат тартыштыгы себеп экенин кошумчалады. 50 адам памперс колдонот да, эми памперс колдонсо күнүнө бирден колдонгондо дагы биз эсептеп чыксак 1 жылга 900 000 акча кетет экен памперске. Туалетный эме ошо дарат кагазга 50 000, 48 000, 50 000. Зубный пастага 60 000, зубный щеткага 20 000. Ошондо эсептегенибизде 1 миллиондун үстүндө болуп атабы? 1 миллион кетип атат. А мен сизге жогоруда айттым, бизге болгону хоз нуждага 320 000 бөлүнөт деп. Азырынча бул боюнча санитардык эпидемиологиялык кызмат эч кандай чара көрө элек. Ал эми кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун Жалал Абаддагы өкүлчүлүгү облустук прокуратурага кайрылуу кат даярдап жатат. Белгилей кетсек, сузактагы улгайгандар жана ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын мекемесинде өлкө түштүгүнөн келген 100 адам камкордукка алынган.
Калбек Өчкөнбай уулу, Тынчбек Дуалдаев, Жалал Абад облусу.